Эми Садыр Жапаровду ошончо региондордо жолуккан адамдар мына стадиондордо бири бирин түртүшүп кирип атат. Кээ бирөөлөр муну кошоматчылык дейт, кээ бирөөлөр муну болсо элдик колдоо дейт. Сиздин оюңузча, эмне бул? Чын эле Садыр Жапаровго азыр элдик колдоо күчтүүбү же кошоматчылык дагы Жок. барбы? Жок, бул жерде мындай: мен кошоматчылыкты билбейм эми. Кошоматчылык ар учурда болот, кошоматчылык бийлик адамына дайым болот. Бирок мен мына жерде чындыгын айтыш керек: мен бир эки үч жолу элдин сүйүүсүн көргөн адаммын. Ошол эле Чубак ажыга караматылык элдин мындай сүйүүсү болду да. Бир кезде Бакиевке да ушундай мамиле болгон, муну менин эсимде бар. Адамдардын күткөн мүдөөсү дайым образдарга байланат. Балким, бул жигиттен кандайдыр бир күтүлгөн образды эл тапты жана элдин мухаббаты бар. Мен муну тана алам, мындай айтканда, куттуктайм да. Элдин бул жигитке азыр чындыгында мухаббаты бар. Элдин бул жигиттен аябай зор күткөн күтүүсү бар. Болгону ушуну акташы керек. Сиз Эми жөнүндө акташ.